Кыргызымдын кыйын кыздары, бүгүн биз Насыкат айымга конокко келдик. Насыкат айымдын чакан, кичинекей студиясы бар, станция метро Братиславская, 1 минуттук жолдо. Бул жерге келсеңиздер, полный косметологический спектр услуг бар. Ошондой эле Насыкат айым биздин кыргыз кыздарды жаңы кесипке үйрөтөт. Косметолог — бул самая востребованная профессия азыркы 21-кылымдан. Ошондой эле косметологдор айына 350 000ден өйдө айына акча табышат. Ошондой эле Насыкат айымдын бул жерине барсаңыздар, чач тарач сонун кабинети бар, наращивание ресничек, то есть полный спектр услуг. Өнүгүп өсөм, өзүм өзүмдү издеп жүргөн кыздар, ошондой эле жаңы кесипке ээ болом деген кыздар, сөзсүз Насыкат айымга келиңиздер. Жаңы уровеньге чыгам десеңиздер, машина, квартира алам десеңиздер, ушундай чоң Москва шаарында, мегаполис, Москва — это мегаполис, огромный город, ушундай жерден жакшынакай ушундай студия ачып иштетем десеңиздер, анда мен сиздерге Насыкат айымды сунуштамакчымын. Пока пока.